Ассалому алейкум, достор! Бүгүн өзгөчө мамлекеттердин бири болгон Бразилия тууралуу кызыктуу 10 фактыны сиздерге сунуш кылабыз. Бразилия 150 жылдан бери кофени өндүрүү жана экспорттоо боюнча эң биринчи орунда. Эң даамдуу кофе дагы ушул мамлекетте дайындалат. Стадиондордун көптүгү боюнча рекордсмен мамлекет. Ар бир шаарында жок дегенде бирден стадион бар. Алардын эң белгилүүсү — Маракана стадиону. Кылмышкерлер камакта китеп окуу менен өз жазаларын кыскарта алышат. Тактап айтканда, бир китепти окуу менен жазасын 4 күнгө азайтат. Бразилиянын борбору болгон Бразилия шаары 3,5 жылда курулган. Шаардын проектисин архитектор Оскар Нимейер өзү жалгыз иштеп чыккан. Маймылдардын санынын көптүгү боюнча Бразилия биринчи орунда. Бирок эң кызыгы, Бразилиянын жолдорунан бир дагы маймылды көрө албайсыздар. Алардын баардыгы токойдо жашашат. Изилдөөлөрдүн жыйынтыгында дүйнөдөгү эң ырайымсыз полиция Бразилияда. Ошол себептен кылмышкерлердин саны жылдан жылга көбөйүүдө. Дээрлик 100% автоунаалар био күйүүчү майлар менен жүрөт. Бул экологияны жакшыртууга болгон аракеттердин бири. Алманы экспорттоо боюнча Бразилия кайрадан биринчи орунда. Бразилиянын даамдуу жана шириндүү алмалары дүйнөнүн баардык өлкөлөрүндө экспорттолот. Бразилиянын көчөлөрүндө түнкүсүн жол чырактын кызыл өңүндө автоунааларга жүрүүгө уруксат берилген. Бразилия эң кедей мамлекеттердин бири. Бул өлкөдө социалдык теңсиздик абдан жогору жана өлкөдө 12 миллиондон ашык кембагалдар жашашат. Бразилия тууралуу кызыктуу фактылар мына ушундай болду. Биздин каналга кошулуңуздар, кызыктын баардыгы алдыда.